Бул видео сабакта биз эң жогорку жакта жайгашкан аспаптардын башкы панелин карайбыз. Тизмедеги биринчи милдет — төмөн түшүүчү меню ар бир ролго жеткиликтүү. Өзүңүздүн ролуңуздун ар бир милдети жөнүндө кеңирээк баяндоону сиз төмөндө уга аласыз. Башкы меню басууда сиз автоматтык түрдө өзүңүздүн ролуңуздун башкы бетине өтөсүз. Программа жөнүндө бөлүгүндө программада иштөө үчүн колдонмолор жана видеосабактар жеткиликтүү. Билдирүүлөр бөлүгүндө сиз система администраторунан болгон билдирүүлөрү менен тааныша аласыз. Тил бөлүгүндө көрсөтүү тилин орус же кыргыз тилине алмаштыра аласыз. Андан ары ырастоолор менюсун карайбыз. Ырастоолордо бизге төмөнкү милдеттер жеткиликтүү: сыр сөздү алмаштыруу, сиздин уюлдук телефондун номери, жасалгоолордун түрүн алмаштыруу жана кошумча ырастоолор. Ар бир милдет боюнча видеосабактарды сиз программа жөнүндө салмасында көрө аласыз. Андан ары чыгуу милдетин басууда сиз системадан чыгууну ишке ашырасыз.